Bugün Бишкекте соттордун 10-чу жолку курултайы өтүп, ага өлкөнүн булуң бурчунан келген 400'гө жакын делегаттар катышты. Курултайдын жүрүшүндө соттор кеңешинин жаңы курамы дагы түзүлдү. Белгилей кетсек, бул орган сот системасында иштеген кызматкерлердин ишмердүүлүгү боюнча элден арыз же кайрылуу түшсө, ага укуктук жактан баа берип чечим чыгарат. Курултай тууралуу Тарел Чумголовдун сюжетинде. Учурда судьяларды тандоого катуу талап коюлуп, жоопкерчиликтүү жана абийири таз адамды тандап алууга маани берилип жатат. Жалпысынан өлкө боюнча 447'си тандалыш керек болсо, азыркы учурда 298'и тандоо кеңешинин элегинен өтүп кызматын өтөдү. Калганы жайга чейин толук тандалып бүтөт. Аларды тандоонун бир жакшы жагы дайындала турган талапкерлердин ысмы алдын ала элге жарыяланып, андан кийин алардын мыктылыгы же шумдуктуу иштери жөнүндөгү пикирлер чогулуп эске алынганында. Бүгүнкү биздин жанагы жакшы жагы тандоо сот тандоо кеңешиники бул ачыктык. Ошо ачыктык деген биринчи коррупция күрөшү боюнча ыкмасы. Судьялар кеңешинин 5 жыл ичинде жасаган ишмердүүлүгү боюнча анын төрагасы Дастанбай Айжигитов баяндама жасап, ийгилик кемчиликтерди атай кетти. Бул убакыт ичинде кеңеш түрдө арыздардын негизинде 52 судьянын ишмердүүлүгүнө баа берип, тартип жагынан жазалаган. Курултайдын маанисине токтолсок, аймактан келген соттор ушул жерде көңүлөйткөн маселелерин айтып, аны жалпылап чечкенге мүмкүнчүлүгү бар. Региондон келгендер өзүнүн мындай орусча айтканда наболевший проблема есть. Ошолордун баарын айтыш керек, ошону ушул жерде чечилиш керек, ошол маселелер көтөрүлсүн. А бул жерде чечпегендерди кийин в рабочем порядке совет судей өзү чечиш керек. Курултайда президент Алмазбек Атамбаевдин сот тармагына болгон кайрылуусун анын аппарат жетекчиси Фарид Ниязов окуп берди. Анда судьялардын таза жана адилеттүүсү мурдагыдай эле курч маселе бойдон калууда. Ошондуктан алардын ар бир татыксыз жүрүш турушун так аныктап, баа бере турган механизмдер иштелип чыгышы керек. Бул ишке жарандык коомдун өкүлдөрүн тартуу зарыл деп айтылат. Эң негизгиси Кыргызстан эли соттордун иши жакшыра баштаганын сезип жана ишенгендей болуш керек. Сот системасындагы реформалар жөнөкөй кыргызстандыктардын турмушуна оң таасирин тийгизиш керек. Карапайым калк мыйзам жана соттор мыйзам сыйлаган жарандарды коргой турганын, мыйзам алдында бардыгы тең экенин жана кылмыш жазасыз калбасын иш жүзүндө көрүүгө тийиш. Президент баса белгилегендей, азыр судьялар корпусуна кирген кадрларды жаңылоо жүрүп жатат. Талапкерлер да кылдат тандалып, алгач элдин элегинен өтүүдө. Мисалы, акыркы 4 жылдын ичинде дайындалган 290 судьянын бирине дагы пара алгандыгы же пара талап кылгандыгы тууралуу коомчулуктан билдирүү түшкөн эмес. Демек, судьялар курамын жаңыртууга болгон бул кадам туура чечим болгонун убакыт далилдеп койду. Урматтуу съезд катышуулары, Кыргызстан укуктук мамлекет катары өнүккөн сайын сот бийлигинин ролу жана мааниси да ошончолук өсөт. Биздин максат адилет, ачык, калыс, көз карандысыз жана жоопкерчиликтүү сот бийлигин түзүү. Сиздерге бекем денсолук, ишиңиздерге ийгилик каалайм. Сиздин иши жемиштүү болсун. Кыргызстаныбыз бейпилдикте гүлдөп өнүгө берсин. Соттор курамы ийгиликтүү иштей баштаганына карабастан, эл ишенимине татып, урматтоого ээ болуш үчүн өкүм чыгара турган адамдар дагы далай тер төгүшү зарыл экендиги баса белгиленди. Бул ирет курултайга жер-жерден келген көпчүлүктүн жардамы менен соттор кеңешинин жаңы курамы түзүлдү. Тарел Чумгулов, Алмаз Кариев, Коомдук 1-канал.